Арыбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр! Келди Нооруз, келди мына жаз майрам. Береке жаап, кут төгүлүп асмандан. Кыйыр узун кыргызымдын тарыхы сүмөлөктүн балдаамынан башталган. Нооруз келди нурга бөлөп жаз айын. Биз күтөбүз ушул күндү жыл сайын. Жаратылыш таттуу уйкудан ойгонуп, бүт айлана жанданууда күн сайын. Миңдеген жылдар бою бул майрам маани маңызын жоготпой, болгонун болгондой сактап, азыркы убакка чейин майрамдалып келүүдө. Ооба, кесиптеш, бул күнү алас айтып, айлананы жамандыктан тазалап, ошол эле учурда ынтымактын тамагы болгон сүмөлөктү бышырып, эл чогултуп, каалоо тилектерди айтып келет эмеспизби. Мына ушундай каада салттар деги эле ырым жырымдар, майрамдык маанайлар бүгүнкү күнгө чейин муундан муунга уланып келет. Күн менен түн тоңошкон 21-мартты чыгыш элдери Нооруз же жаңы күн деп аташып, кылымдардан бери майрамдап келишүүдө. Калайык калк, кулак сал, жалпы журтум, угуп ал! Жыл тоңошуп, сууга, жерге, чөптөргө жымыңдашып, каректерге чөккөндө, жылдыз толгон Ала Тоонун койнуна санжыргалуу Нооруз келди көктөмдө. Эркин элим, угуп ал, көңүлүңө туюп ал! Жаңы күндү Теңирим берди, ынтымак орноп ар үйгө. Ак таңдай болсун пейилибиз, ак тилектер айтылып, Нооруз майрам кут болсун! Жаз келди, жамгыр төгүлгөн, бал жандык тегиз төлдөсүн, жылкылар төрдө өрдөсүн, көз жамандык көрбөсүн, өзүбүздөн жат чыгып, элибизди бөлбөсүн. Куттуу кыргыз жеринде, ыймандуу кыргыз элинде эмиреген бейпилдик болсун, нарк насили сактаган эркиндик орносун. Нооруз келди, Нооруз келди, Нооруз майрам кут болсун, элибизге бак консун! Ак калпак Ала Тоонун бийик шаны, күлкүнү, кубанычты тартуулаган. Күн жаңы, кылым жаңы, жылда жаңы. Күн жаңы, кылым жаңы, жылда жаңы. Жакшылык жадырап көктөн, жыл болгун ырыскы төккөн, жылмайган жылуулук чачып, жаңырсын көңүлдө көктөн. Бакубат ынтымактын жылы болсун, батмандап кызылданга кампа толсун. Бул жылы ак чачылып ар бир үйдө, бакталай жакшылыктын куту консун, бакталай жакшылыктын куту консун. Кел, Нооруз, жаркырап келгин, кыргызга ынтымак бергин, үй бүлө татышсын бирге, үзүрүн агызган тердин. Көбөйсүн эмгекчилдин катарлары, көбөйсүн байлыгы мол базарлары, калкына тынчтык, бакыт тилек. Сүмөлөгү казандагы, кел, Нооруз, саябанбак бол, кайтарып жериңди сак бол, кылымдын кыйгасын көргөн, кыргызга кааларын ак жол. Кел, Нооруз, саябанбак бол, кайтарып жериңди сак бол, кылымдын кыйгасын көргөн, кыргызга каалаган ак жол, кыргызга каалаган ак жол, кыргызга каалаган ак жол. Алоолоп күн от жанган учурда, анын нуру ай жылдыздын учунда, сан жылдыздан уланат, нур чеги жок, түн да чексиз, кептин баары ушунда. Күн менен түн ак карадай алмашып, күн менен түн келе жатат кармашып, бул дүйнөнүн тең салмагы сакталып, күн менен түн улам бири алмашып. Жашоо бүтпөй шакек сымал тегерек, жаш өмүрү жылдар менен чектелет. Бир узарып, бир кыскарып келет да, мына бүгүн күн менен түн теңелет. Жакшылыкты биз сурайлы Алладан, жаңы жылда бакыт тилеп ар үйгө, жакшылыкты биз сурайлы Алладан. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Чечекке бак алдында жашынган, карды жиреп тобуруна жайнады. Бай чечекке бак алдында жашынган, карды жиреп тобуруна жайнады. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Карап көрсөң жаркырап, жаз келгени дароо эле байкалат. Айлананы карап көрсөң жаркырап, жаз келгени дароо эле байкалат. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз майрамы, Нооруз, Нооруз майрамы. Нооруз, Нооруз майрамы. Кайрамына үрөө себем котуштап, канамесе жылуу жерден конуштап, калың элдин шыбагасы мол болсун, Калгандарын канаттуулар чокушмак, а мунусу жетим жесирге. Азып тоскон сурамчыдай эсимде. Ач калбасын алсыз карбизгендер, арткандарын курт кумурска жесинде. Тигинисе конокторго коюлсун, тилемчи көп, аларга да чогулсун. Кампаларга жыйып койгон түшүм арбындап, калайыктын баары тегиз тоюнсун. Өн, үрөөнүм, өн, бири миң деп шайласын, өмүр болуп берсин бизге пайдасын. Баба дыйкан ак тилеги ушундай, бакчылуу болуп берекесин байласын. Жаз келди, айлана жашыл булбак, ажайып угулат чыңгыр булак. Сагыныч күндөрү көлгө улап, түркүн куш сайрашат, сайран урат. Ыскардуу күндөр да кетсин узап, өрү келсин чубап, арулук сулуулук бизди курчап. Норузда ырсунам, ырсунам назалдурап. Мекеним Ала-Тоо, кыргыз жерим, өзгөчө менин сенин демиң. Жаз майрам Норузуң куттуу болсун, сага арнап ырларымды кутман элим. Билинбей өткөнсүп сансыз убак, назданған махаббат жаштык курак. Өкүнбөй өткөн күн жылдарыма, ар дайым ырларым берсин кубат. Билелик биз бүгүн жаштык маңсын, жүрөктө махаббат оту жансын. Бакталай бейпилдик бейкуттукта, шаң менен тосолу, тосолу сүйүү жазын. Мекеним Ала-Тоо, кыргыз жерим, өзгөчө мээримиң сенин демиң. Жаз майрам Норузуң куттуу болсун, сага арнап ырларымды кутман элим. Жаз келди, айлана жашыл убак, ажайып угулат шыңгыр булак. Сагыныч күндөрдө көңүл улак, түркүн куш сайрашат, сайрак турат. Ызгардуу күндөр да келсин узап, ырыскы береке келсин чубап. Арулук сулуулук бизди курчап, Норузда ырсынам, ырсынам назың курап. Мекеним Ала-Тоо, кыргыз жерим, өзгөчө мээримиң сенин демиң. Жаз майрам Норузуң куттуу болсун, сага арнайм ырларымды. Мекеним Ала-Тоо, кыргыз жерим, өзгөчө мээримиң сенин демиң. Жаз майрам Норузуң куттуу болсун, сага арнайм ырларымды кутман элим. Кыргыз жерим, кыргыз элим. Жалпы баарыңыздарды кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Мына ушул аянтта болуп жаткан иш чаранын баардыгы мен ушул 15 жылдан бери даярдайм. Нооруз майрамын, 31-инди, эгемендүүлүк күндөрүн ошондой. Ошондуктан жылда бир жаңылык кылып жаратчу нерсе бул ар бир катышуучунун, ушул жерге келген студент балдардын, бийчилердин өздөрүнүн чыныгы жүрөгүнөн чыккан демилгеси менен болот. Мен ыраазычылык билдирем ушул жердеги студент балдарга, бийчи кичинекей балдарга, ушу күндүн суугуна карабай келип, күнүгө үчтөн күндөн репетиция кылып, анткени ушунун баардыгы биздин Нарын элинин Нооруз майрамына болгон жарык маанай тартуулаганга аракет кылышат. Баардыгынын маңдайында жылмаюу менен гана сиздерди Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайт. Ушул бүгүн күн менен түн теңелип, улуу Нооруз ак батасын бир берип, жаратылыш жүзүн ачып жаңырса, жаңыланат дүйнө кайра төрөлүп. Умай эне бизге көрүп камылга, учуп күйгөн перилери жанында, элди жерди арча менен аластайт, кереметтүү бул майрамдын шаңында. Алас, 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 ар баледен калас. Нооруз келди, аалам нурдан алас ал, тоо ордуна толкутчудай жанат ал. Эл жанданып, жер жашарып күчүнөн, сезимдерге тазалыгын таратар. Алас, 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 ар баледен калас. Айдан аман, жылдан эсен бололу, күлкү коштоп, күч кубатка тололу. Ырыскыны кенен кылып аянбай, ынтымакты берсин бизге оболу. Алас, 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 ар баледен калас. Бак дарактар бүчүр байлап гүлдөгөн, баарын тегиз Нооруз көрктөп түрдөгөн. Чынар кылып Ала тоонун чырпыгын, чын ден соолук көңүл берсин гүлдөгөн. Алас, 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 ар баледен калас. Бактыбызга барчылыктын жылы бол, жакшылыкка жарчылыктын жылы бол. Табылбаган арулукту тартуулап, жалындаган махабаттын ыры бол. Алас, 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 ар баледен калас. Жигиттери. Таң эртең башталган Турдакун Усубалиев атындагы борбордук аянтка чогулган элдин саны көп, маанай дагы, албетте, жакшы. Ата, майрамыңыз менен! Рахмат. Жалпы эмне дейбиз, могу кыргыз элибиздин, айрыкча ушу Нарын областынын, Нарын шаарынын элин баарын бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктайбыз. Ар дайым ден соолуктар чың болуп, иштери ийгиликтүү болуп, аман болушсун. Майрамга каяктан келип катышып атасыз? Ушу Нарын шаарынан. Нарын шаарынан эле. Чоң рахмат. Көңүлдүү өтүп атат. Илгери деле өтчү, анан мынчалык шаан шөкөт менен өтчү эмес. Аябай жакшы өтүп атат. Майрамыңар кут болсун, элибизге тынччылык берсин, бакубатчылык берсин, мол түшүм берсин, ден соолук берсин, бала бакырга бактылуу, таалайлуу болгула. Дайыма ушундай Нооруз майрамын тосуп жүргүлө. Жаның эригип, ой сезимдер ойгонуп, жакшылыкка ой тилектер жолдонуп, жаңы жыл деп майрамдайбыз Ноорузду. Жалпы журтка жаз жыттанган той болуп. О, калайык, калың журт, тилек кылып, тынчтык тилеп, жети дубандын суусун куюп, жети дубандын жетимиш ташын кошуп, сүмөлөк кайнаттык. Бийик кылып үмүттү, тараталы сүмөлөктү. Сүмөлөк кайнаттык, элибизге ынтымак, журтка биримдик болсун дедик. Жараткан тилегибизди берсин, элге, журтка кут береке берсин. Бабалардан келе жаткан жаша, Нооруз! Арба ыйман берип жаштарга, нар насил бер карыга. Казандагы сүмөлөк тынчтык берген, кут берген, айланып кетсин дарыга. Алтын жанган асманда жылдыз, азаттык заман, алып келдиң, кыргыз. Бийлегин кыргыз, тилегин кыргыз, кыргыз деп согот жүрөгүм кыргыз. Элибиз кыргыз, жерибиз кыргыз, бабабыз Манас, тегибиз кыргыз, өмүрүбүз кыргыз, сөзүбүз кыргыз, Манастын эли, сөзүбүз кыргыз. Өлкөдө болсун ынтымак, ырыс, өнүксүн, өссүн, өркүндөп кыргыз. Мурунда кумуз, ичкениң кымыз, эгемен жолдор баян кыргыз. Элибиз кыргыз, жерибиз кыргыз, бабабыз Манас, тегибиз кыргыз, өмүрүбүз кыргыз, сөзүбүз кыргыз, Манастын эли, сөзүбүз кыргыз. Ала-Тоо ташы, ыргак кыргыз, жалгасын теңир, жадыра кыргыз. Бейпилдик турмуш, калкына кыргыз, ачылып жолуң алгала кыргыз. Элибиз кыргыз, жерибиз кыргыз, бабабыз Манас, тегибиз кыргыз, өмүрүбүз кыргыз, сөзүбүз кыргыз, Манастын эли, сөзүбүз кыргыз, Манастын эли, сөзүбүз кыргыз. О, калайык, калың журт, алакан жайып бата тилейли. Омин. Жаңы жылды кут кылсын, жакшылыкты туш кылсын, жерибиз түшүмдүү болсун, элибиз күйүмдүү болсун, айкөлдүктү туу тутуп, Элимдин сүйгөн эркиндик, көк мелжиген мейкиндик, эл журтка тынчтык, бейпилдик, акыйкаттык, теңдик, ырыс, ынтымак, боорукердик, мейірмандык бер. Үзүлгөнүбүз улансын, бүлүнгөнүбүз куралсын. Жараткан өзүң жалга, жакшылыгыңдан жанба. Касиеттүү кыргыз элимди өзүң сакта. Оомийин. Эмесе куттуктоо үчүн сөз Нарын шаарынын мэри Тутуев Камболот Мусаевди чакырабыз. Кылым алмашып, доор өзгөрүп, адамдар алдыга умтулуп жатса да, биз ата бабалардын салтын сыйлап, наркын барктап, атуулдук сезимибиз козголуп, эң байыркы майрамыбыз болгон Ноорузду биргеликте белгилөө үчүн ушул аянтка топтолуп отурабыз. Учурдан пайдаланып, баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен Нарын шаардык мэриясынын жана жеке өзүмдүн атымдан чын жүрөктөн куттуктаймын. Азыркы куттуктоо үчүн сөз Кыргыз Республикасынын президентинин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эргешев Алтынбек Калдаровичке берилет. Быйылкы жыл, Кудай буйруса, Нарын облусу үчүн экономикалык секирик жыл болот деген чоң үмүттөбүз. Өзүңүздөр билгендей, экономикабызды көтөрүү үчүн президентибиздин колдоосу менен Нарында биринчи жолу чоң пилоттук долбоорлорду ишке ашырганы турабыз. Алардын бири облустун айыл аймактарында ирригацияны, ичүүчү суу, ошондой эле жайыттарды башкарууну комплекстүү уюштуруу долбоору болуп саналат. Бул долбоордун максаты жергиликтүү бюджеттин көлөмүн көбөйтүү, айыл өкмөттөрдүн дотациядан чыгаруу, айылдардын ирригация, жол, көпүрө, инфраструктура жана башка көйгөйлүү маселелерин жергиликтүү каражаттан чечүүгө жетишүү болуп саналат. Буйруса, быйылкы жылы президентибиз Садыр Нургожоевичтин колдоосу менен Нарын шаарынын ички көчөлөрү толугу менен асфальт төшөлүп оңдолот. Эр эмгегин жер жебейт дегендей, өлкөбүздөгү жана облусубуздагы жаңы башталыштар сөзсүз жемишин берет деген ишеничтемин. Ал үчүн албетте элибиздин колдоосу жана талыкпаган аракет керек. Нооруз майрамы элибизге ынтымак, жерибизге тынчтык, ар бир үй бүлөгө ден соолук, аманчылык, ырыскы дөөлөт алып келсин. Жаңы жыл жаңы ийгиликтердин башаты болсун. Кадырлуу теңиртоолуктар, Нооруз майрамыңыздар менен дагы бир ирет куттуктаймын. Чоң рахмат. Азыркы куттуктоо үчүн сөз Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Базарбаев Кудайберген Базарбаевичке берилет. Амансыздарбы, Теңир-Тоонун кадырман калкы. Мен сиздер менен куттуу жерде болгондо да улуу майрам күнү жолугуп жатканыма абдан кубанычтамын. Сиздерди элибиздин эң байыркы майрамы болуп эсептелген Нооруз майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичтин инсандын руханий адеп ахлактык көнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгынын негизинде өлкөбүздө көптөгөн алгылыктуу иштер аткарылып жатат. Биз баарыбыз бул жарлыкта жазылгандай када салт жөргөлөрүбүздү өз деңгээлинде даңазалап, руханий адеп ахлакты байытууга тийишпиз. Нооруз майрамы бул эң оболуу, жакшы тилектердин майрамы. Элибизде бул майрамдын орду өтө чоң. Бул күнү күн менен түн теңелип, жан дүйнө тазарып, Жаңылануунун башаты башталат. Байыркы бабаларыбыз бул күнү Жаратканга жана тирүүчүлүккө таазим этишип, жыл тогошконун баамдашып, жамандыкты жакшылык, жалганды чындык, караңгы түндү жарык нур, ызгаар суукту жылуулук жеңет деп аруу тилек кылышкан. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө кут, ырыскы, береке жана оомат тилейм. Рахмат. Байыртан кыргыз эли дал ушул өздөрүнүн улуттук тамак аштарын эттен, көбүнчө сүт азыктарынан жасап келишкен. Бүгүнкү күндө дал ушул көргөзмөдө ошол тамактарды кезиктирүүгө болот. Саламатсыздарбы! Алгач майрамыңыздар менен! Деги эле ушул, мына ушул каттама, анан көөлөнгөн талкан дейт. Мунун баардыгы баягы унутта калып жаткан тамактардын бири болот да. Бүгүнкү күндө кандай, ушуларга суроо талап барбы, жасагандар барбы? Бул илгертеден келаткан тамак ашыбыз, мындайча айтканда, баягы унутулуп келаткан кыргыздын мурунку, илгерки тамактары. Азыр ушуну кайра жандандырып, ошо көргөзмөгө эметип, үйдөн дагы ошо балдарыбызга, мындайча айтканда, унутулуп келатат да, ошо балдарыбызга үйрөтүп, могу каттама, көйкөр, курут, быштак, сары майлардын баары ушул кыргыздын накта эмелери, тамактары. Эме, уй кымызыбыз, чалабыз, кымызыбыз, жармабыз ушул илгеркилердин тамагы. Дал ушул көргөзмөгө алып келген биздин айымдарыбыздын бири Мээрим айым дагы өзүнүн колунан жаралган өзгөчө тамактары менен көпчүлүктү тартып отурат. Саламатсызбы, Мээрим айым, майрамыңыз менен! Саламатсыздар, майрамыңыздар менен! Майрамдык маанайыңыз жакшыбы? Абдан жакшы. Биз эми Нарын шаарында тургандан кийин 87-лицей, кесиптик лицейинен келдик. Биз колубуздан келишинче түрдүү даамдар жасаганга аракет кылдык. Ооба, абдан сурап атышат, кызыгып атышат. Ушу Нарын шаарында да ушундайлар жасаган айымдар барбы деп сурап кетип атышат. Анан колубуздан келишинче аракет кылдык. Ооба, өзүңүздөргө жалпы эле белгилүү болгондой, албетте, кыргыз элинин мына ушул Нооруз майрамын кыргыз элинин улуттук тамак ашысыз элестетүү таптакыр мүмкүн эмес. Байыртан кыргыз эли улуттук тамак аштардын көптөгөн түрлөрүн жасап, ошол эле учурда бүгүнкү күнгө чейин муундан муунга уланып келет. Ал эми дал ушул борбордук аянтыбызда мына ушундай ак дасторкон жайылып, кыргыздын улуттук тамак аштарынын бири дегенде 50дөн ашык түрү жасалып, мына ушул дасторкондон орун алып отурат. Ал эми дасторконго коюлган тамак аштарга өзүнүн баягы салымын кошуп, ушуларды жасоонун бир ыкмаларын өзүңүздөр билип, кийинки муундарга дагы үйрөтүү максатында алып чыгып жатасыздар. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Байыртадан келген жаңы жыл, ушул жаңы жылыбызда кыргыз эли өзү тамак ашты кенен кармап, дасторконун жайып, элге тамагын берип, барпыратып, кыргыздын улуттук тамактарын жасап келгенбиз. Бул биз бүгүн кымыз, беш бармак, эң негизги кыргыздын улуттук тамактарынын эң баалуулары: беш бармак, чучук, казы карта, кошкон май, калама, каттама, боорсок, нандын түрлөрү, чак-чак, ошол канчалаган кыргыз элинде тамак аштар болсо, мына ошонун баарын биз бүгүн дасторконго жайып, элибизге кирип келген жаркыраган жаз мезгилинде бизге ошо түшүм мол болсун, дасторкон кенен болсун деп сиздерге алып келип отурабыз. Жогоруда биз айтып жаткан деги эле кыргыздын улуттук тамак аштарынын ар биринин миңдеген жылдык тарыхы бар деп айтсак, жаңылышпайбыз. Ошол эле учурда ар бир тамак аштын өзүнүн жасалуу ыкмасы, жасалуу эрежеси бар деп дагы айтсак, жаңылышпайбыз. Ал эми бул жерде дасторкон үстүнөн орун алган тамак аштар, дүрдүйүмдөрдүн баардыгы мына ушул ата бабадан берки келе жаткан, тагыраагы бүгүнкү күндө унутта калып бара жаткан дагы тамак аштар дагы чыккан экен. Алардын жасалуусунун өзүнүн ыкмасы бар деп дагы жогоруда айтып өттүк. Мына ушул менин алдымда турган кошкон май бүгүнкү күндө канчалык үй бүлөлөрдө дасторкондо коюлуп жатат жана бул унутта калып бара жаткан тамак аштардын катарындабы, ушул жөнүндө суроо узаткым келип жатат. Айтып берсеңиз, мына ушул кошкон май жөнүндө. Эми бул кошкон май, бул кыргыз, биздин ата бабабыз муну күл азык катары пайдаланган. Мисалы үчүн, жоокерчилик заманда Манас атабыздын тушунда Каныкей энебиз мына ушул кошкон майды атайы серкенин чаначына. Серкенин терисинен жасалган чаначка ушул кошкон майды салып, мына жоокерчилик заманда ушул канжыгаларына байлап берген. Канжыгага, аттын канжыгасына, серкенин чанасына салып бергенде, ал эч кандай бүлүнгөн эмес, сынган эмес. Быйылкы жылы деле, мисалы үчүн, биз ушу нооруздаманын дасторконуна кошкон майды коюуну туура таап коюп атабыз. Муну азыр дагы биз ата бабабыздан калган тамакты сактап, ушул күнгө чейин биз сапатын кетирбей, бала бакырабызга берүү менен булардын, балдарыбыздын иммунитетин көтөрүүдөбүз. Демек, кең эле өзгөчө экен, ден соолукка дагы пайдалуулугу дагы өзгөчө экен. Анан дагы бир мен могул каттама жөнүндө айткым келип жатат. Мына ушул каттама, сиздер көрүп турган, бул кезегинде бул канча жылдык тарыхы бар, анан бүгүнкү күндө дагы абдан популярдуу болуп, дүйнөнүн төрт бурчуна чейин мына ушул кыргыз элинин улуттук тамагы каттама деп дагы баягы дүйнө эли дагы таң калып, таанып шанып жеп аткан учуру. Ушул жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Эми каттама деген буудайдан жасалат. Ак буудайды элеп, жууруп, жакшынакай кылып май кошуп, сары май кошуп жууруп, энелер аябагандай ийисине кийине келтирип ийлеп, муну жуп жука кылып, артынан күн көрүнгөндөй кылып жайып, анан азыркы учурдагы түрдүү пияздын түрлөрүн кошуп туруп, жука кылып жайып, анан муну сары майга татынакай кылып бышырышкан. Жакшы. Анан деги эле кыргыз элинин улуттук тамак аштарын көбүнчө ушул эт азыктарынан, анан сүт азыктарынан жасап келишкен да. Ошол эле учурда экологиялык жактан таза деп дагы жогоруда айтып өттүк. Анан мына ушул кыргыздын сары майын айткым келип жатат. Кыргыздын көбүнчө үрп адат каада салттары мына ушул кыргыз элинин улуттук тамак аштары менен дагы коштолгон деп айтсак болот. Ошол эле баланы бешикке салууда майлап, жанагындай дөөлөттүү унаа алганда майлап, ушундай бир салттарды да жасап келишет. Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Эми бул биздин сары май. Биздин аталарыбыз дасторкондо сары май турганда, ата канат, бул үйдө сары май турбайбы, энеси аябагандай сарамжалдуу аял турбайбы, сары май көкүрөккө дары май деп. Азыркылар муну омега катары пайдаланып, балдарга берип, аталарга берип, кары картаң састымологон кишилерге берип келет. Бул сары майдын сактаган киши сактаган. Сары майды мурунку убактарда азыркыдай сепаратордон өткөрбөстөн, жакшынакай кылып койду да сааган биздин ата бабаларыбыз. Койду саап, куйду саап, баарынын сүтүн казанга бышырып, андан кийин кечке жуук сүт мелүүн болуп калган мезгилде аны айран уютушкан. Ал айранды ал кезде айран дечү эмес, жуурат деп коюшчу. Мына ошо жууратты эртең менен энелерибиз үрүң бараңдан туруп, атайы жыгач чөмүчтү алып, ошону баягы айранды күч менен кадимкидей аралаштыргандан кийин үстүнө аппак болуп казандын үстүнө сары май турган. Ошо сары майды энелерибиз жакшынакай кылып колдору менен шыпырып алуу менен табакка салып, нак эч кандай сепаратордон өтпөгөн жуураттан алынган сары май такай алар ата бабабыздын дасторконунан үзүлгөн эмес. Мына ушул бүгүнкү майрамдык шаң шөкөт бир гана ыр бийлер, обондор менен эмес, улуттук тамак аштар менен катар кыргыз элинин кол өнөрчүлүгүнө таандык болгон буюм тайымдар дагы көпчүлүктүн зор кызыгуусун жаратууда. Ушул эле тамактардан сырткары кол өнөрчүлүк жаатында кандай өзгөчө буюм тайымдар коюлган, кесиптешиме сөздү узатмакчымын. Чоң рахмат, кесиптеш. Бүгүнкү Нооруз майрамыбыз бир гана улуттук тамак аштар менен гана чектелбестен, көркөм эстетикалык чыгармачылык дагы коюлган. Агай, саламатсызбы? Саламат. Майрамыңыз менен. Рахмат. Каяктан келдиңиз? Нарын мамлекеттик университетинен келдик. Жакшы, бул сүрөттөрдү каяктан эле тартасыз? Бул жерде мына өзүбүздүн эле иштерибизди эмес, студенттердин аткарган иштерин да алып келдик. Бизде иштеген мугалимдердин чыгармачылык иштери, студенттердин жасаган иштери. Негизи бул чыгармачылыкты ар бир адамды өнүктүрүүгө аракет кылышыбыз керек. Негизи адам баласы жарык дүйнөгө келгенде бул баардык талантка ээ болот. Бирок ошонун баардыгын өз убагында билим аркылуу, чыгармачылык аркылуу өнүктүрбөгөндүктүн натыйжасында ал акырындык менен жоюлуп кетет экен да. Мына ошон үчүн мектептерде, бала бакчада, жогорку окуу жайларында эстетикалык көңүл тарбия берүүгө басым жасашыбыз керек экен да. Рахмат, агай. Анан биз байкашыбызча, алдыдагы сүрөттөрдүн көп эле Нарындан тартылган сүрөттөр экен, Нарын экен, э? Бул Бул эми ар бир адам өзүнүн элинин патриоту деген сыяктуу, ошо Нарынды бир даңазалаганга аракет кылып жүрөбүз да. Куттуктооңуз. Анан эми мына бүгүн Нооруз майрамы болуп атат, күн түн теңелип атат дегендей, элибизде, жерибизде тынччылык болсун, элдин ортосунда ынтымак болсун. Бүгүнкү күн кандай жадырап, жакшы маанайда болуп аткан болсо, дайыма элибизде ушундай жакшы күндөр болууну Кудай Таалам насип этсин. Майрамда жана ошондой эле кыргыздын улуттук баалуулуктары деп аталган шырдак жана ошондой эле ушундай бир сонун жер төшөктөр дагы келиптир. Эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Биз бул бүгүнкү Нооруз майрамына өзүбүздүн кол эмгегибизди алып чыктык. Жакшы, кол эмгегибизди элдер келип көрүп атат, баалап атат дегендей. Бүгүнкү ошо кыргыз элимдин Нооруз майрамы менен куттуктап кетем. Кыргызыбызда, жерибизде тынччылык болсун, токчулук болсун. Жакшы каалоо тилектер айтылып атат, ошол тилектердин баары кабыл болсун. Ноорузубуз токчулукту алып келсин, молчулукту алып келсин, ийгиликтерди алып келсин, аманчылык болсун, ден соолук болсун дегендей көп жаңылык, жакшы иштер айтылып атат, алардын баары аткарылсын. Эл журтка эл журтка тынчтык болсун. Баардыгыңыздарды ушу жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Бүгүнкү Ноорузубуз эл журтка жакшылыктарды алып келген жылдардан болсун. Кыргыздын жаңы жылы дейт эми, жаңы жылыбыз колдосун, эски жылыбыз дагы жакшы жылдардан болду. Алмамбет Манас чубак тозокто калган көрүнүп, алчалыгырдын ар жактан асманга чаңы бөлүнүп, аны көрүп бакай алдырай түштү бир далай, кандеттерин биле албай карап калды бир талай. Алаңы чабылбоду, аларды алда колдобосун эткени, көп казакты коюлап сырттан сыргак жеткени, аты шабыш ичинен араң чыккан жолдошуп, аскерден чыккан жолдошуп, аты шабыш ичинен араң чыккан жолдошуп. Эй, көрөт десе көрбөдү, өкүрсө бакай түк укпайт, өкүмүн көнбөдү, кыйкырса бакай кылчайбайт, кыран сыргак токтолбойт, өтүп кетип баратыр, кулагын сыргак салбады, эки жагын бир карап элес була салбады. Көгөдөйүн ашынан үзүндө. Кызыл кыян кезиңден кымбатыман кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың Кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге калмак Кытай манжуга талатып салган кез экен. Эр Манастап чуу тартып кык кирип барганда, алдан азап күн башка да салат бейманас. Бай мырзаны көргөндө журту ыйлап келгенде, бул кордукту көргөнчө туубай туна чөгөйүн деп ошентип эр Манас кара жаак камчыны кармай калып эмерип, нес карадай батырды төгө тартып жиберип. Бул майрам негизи эле жаңылануунун, жаңы башат, жаңы жаздын келиши менен кошо коштолуп атат. Бүгүн элиме өзгөчө бир чоң каалоо тилектерди айткым келет. Анткени өткөн тарыхын сыйлап, маданиятын азелектеген элде ар дайым өнүгүү болот деп эсептейм. Мен ошон үчүн жалпы элибизге ушул өнүгүү каалайм. Ассаламу алейкум, анда кадырман калкым, барсыңбы? Шаарыма бүгүн чогулуп сайраңдап жаткан чагыбыз. Ой, туугандар, бүгүн майрамандыктан көңүл ачып кеткиле. Жашыбыз менен карыбыз. Үйдөгү иштин унутуп, туугандар, сүмөлөк жейли баарыбыз. Ак эле чекчен апалар арчасын арбын түтөтүп, ак тилегин күчөтүп, аластап турган учуру. Аксакалчан аталар ак батасын элине берип калган учуру. Ноорузду бүгүн тосом деп, майрамга салым кошом деп, Алыстан бери коноктор келип калган учуру. Ала Тоолук элимди алкап келген ак бата, жалпы журту элимди жалгап келген ак бата. Мал болсун, баш болсун, берекелүү аш болсун, узун өмүр жаш болсун. Каракчынын дооматынан сактасын, калктын асабынан сактасын, кандын касабынан сактасын. Ашуусу бийик тоодон сактасын, айкырып кирип келген жоодон сактасын. Ушул жазкы боореки Нооруз майрамыбыз ден соолуктун, берекенин жылы болсун. О, Жараткан, ден соолук бер элиме, өлкөбүздө тынчтык болсун, ар бир үйдө береке болсун, токчулук болсун. Ушуну менен борбордук аянттагы салтанаттуу иш чарабызды жыйынтыктайбыз. Ооба, кесиптеш, мына ушул жер жарылып, чөп чыгып, желин жарылып, сүт чыгып деп байыртан кыргыз эли айтмакчы, мына ушундай улуу күндө айтылган ак тилектер орундалып, айтылган баталардын баарысы кабыл болсун демекчибиз.